Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандостор! Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Кеңеш айылдык аймагынын Кызыл Аскер айылынан салам айтабыз. Кызыл Аскерден Алмаз чабандостон өзүңүздөр көрүп турган бир келишкен ат, бурул ат сатылат экен. Сиздерге маалымат сурап, жеткирип өткөнү келдик. Бизден алыстабаңыздар, атты байкаңыздар, кандай ат болду, маалыматына сиздер менен чогуу болобуз. Алмаз, ассалому алейкум! Келдик. Ден соолук жакшы, иштер жакшыбы? Өзүңүз жакшыбы? Аттын баягындай паровоз узун ат чыгат экен, а узун боюн жаныбар. Аттар чыкты. Иштер жакшыбы? Шүгүр, ака, рахмат, өзүңүз? Бурул аттын эми маалыматын көрүүчүлөргө берсек. Бул атка маалымат берсек, ака, ушул айылдын местный аты бул. Айылдын аты. Ооба. Ушу өзү Бишкектен келген тайым. Чүйдүн жылкысыбы? Субагай узун, жакшы, мындай сындуу ат экен. Атта форма деген башка баардыгы жакшы. Жылоосу да жайын экен. Баягы моюн чозгондор, мына өзүңүздөр көрүңүздөр. Эл тараза, эл сынчы демекчи, бааны өзүңүздөр бересиздер. Аттын эми айылдын аты деп калдың. Бою боюнча канча чыгат? Ака, бою 1,65 плюс, ака. 65 плюс. 65 плюс, 1,65 өлчөө болчу. 65 өлчөө болот. Ооба. Казыктар, туяктар таза. Ичи, казыктары баардыгы жайында. Секен бастырчы, мындай чат аяктарыны, сорларын да тартайлы. Мына алды аркасынан байкаңыздар атты, туугандар. Кайтара берем, аттын улагы, бүйрү кандай болду? Ака, улагына жооп, ака, кудай кааласа, улагы жакшы, суут чабышса, возвраты менен. Суутуну келтирип, жакшы палбан отурса, возвраты менен. Ооба. Палбаны келишсе. Коюла элек. Үйүргө коюла элек. Жок, ака. Кличкасы барбы? Кличкасы жөн, ака, Бурул деп койдум. Бурул. Тээп иштебейт, а? Тээп иштебейт. Жаман өнөрү жок. Кичине жылоолорун көрсөтүп койсоң эми, көп баягындай чаппасаң дагы, жылоолорун көрүңүздөр, туугандар. Баасына дагы сиздер менен күбө болобуз чогуу. Жеңил экен өзү дагы. Мына жеңилдигин көрүңүздөр, туугандар. Мына жеңил экен бул. Алмаз, минилип турат окшойт жаныбар, а? Эми турду эле, 15 күндөн бери кичине минилип атат да. Жаңы минилип атабы азыр? Жүгүрүштөрү эми өтө күлүк, ака, жакшы. Баягындай күлүк. Ооба, күлүк жылкы, ака. Ким алса дагы, кудай кааласа. Дыханиялары дагы жакшы экен, мүчөлөрүн дагы бир. Баардыгы жакшы. Мына көрүңүздөр, 65ке өлчөп алат алган адам, кудай кааласа, улагы возвраты менен. Улагы возвраты менен, ака. Кирип чыгыштары кандай эле, айылдын аты деп калдың? Кирип чыгыштары, мен бул атты тайынан бери чапканмын дагы да. Тайынан бери чабап дагы жүрөсүң. Кириш чыгышынан көргөнмүн, ака. Баягы минилип жүрөт, келди кетти аттардан эмес бул. Жок, мындай аттардан эмес, ака. Тайындагы сүрөттөрү эми. Баягы келген убагында. Такага туруштары жакшы элеби? Ооба, ака, такага туруштары жакшы. 1-10 күн болду такалатканыбызга. Минилип аттыр да, такаланып азыр, а? Такаланып, минилип атат. Секен бастырсаң, мындай эмелерин да тартайлы. Узактан жакындан көрүүчүлөрүбүз бар. Жакшылап байкаңыздар, туугандар. Ат жаккан болсо, байланыша бересиздер. Эми бунун баасы кандай коюлат? Ака, баасын атка карап эле коем, ака. Аттын өзүнө карап туруп коюлат. Ишеничтүү, пулуна жараша эле коем, ака. 6000 доллар кеми бар. 6000 доллар кеми бар, сүйлөшүүлөр болот. Ооба, ака. Бир жолу номерлерди дагы айтып өтсөң. 72 менен. +996 772 менен. 77 13 93. 77 13 93 номери менен байланышасыздар, туугандар. Биз чыгарылышты жыйынтыктадык. Саламатта калыңыздар. Бурулду колдон чыгарбаңыздар, туугандар.